Мынакей масло автобус. Болду. Ооба. Эми бир экскаватор алып келип берсем, болду. Болду, ата, болду. Тамам. Кандай, жакшысыздарбы? Салам алейкум. Салам алейкум. Кандайсыздар? Кандайсыз? Ата, кандайсыз? Жакшысызбы? Ден соолук жакшы? Ажаба, кандай, жакшысызбы? Саламатсызбы? Кандайсыз? Ата, кандай, жакшысызбы? Салам алейкум. Ата, кандай, жакшысызбы? Ата, кандай, жакшысызбы? Кайсы служба? Капюшон түшүр. Жакшынакай болуп турсаң, калпагың гана. Сиз жол, сиз мына кара, жакшынакай калпак кийип алыптыр. Мына карачы, калпак кийип алсаң, ажеке, калпагыңыз кана? Так, сиз мүрзө. Бу жерде мүрзөнү бизде ким карайт эме? А? Жок, бу жерде мүрзөнү самообслуживание же? Бул жерде, Жеңишбек Шаймуратович, ар бир айылдын улуунун немеси бар, мүрзөсү бар. Өзүндөй да булардын, өзүнчө да. Мисалы, биз жакта. Жок, өздөрү казабы? Жок, айылдын. Айыл өзү казабыз да. Бизде деле ошо айылдан, биз айыл өзү чыгып, өзү казабыз. Айылдын балдары өзү чыгып. Сиз? А? Горсвет. Бүгүн келбедиңиз го сиз? Келдиңиз. Ооба. Так, сиз? Водоканал. Сиздин адамдарбы? Ряд туруп алыпсыз го. Сразу видно, водоканал, порядок, да? Сиз? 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 Жапалак, а? Жапалак айылдык башкармалыктын тургундары, урматтуу эже карындаштар. Өткөндө жана жыйында келгенде силерге айттым болчу. Эми мындан кийин ар айда монтип айланып, айланып көчмө жыйындарды өткөрөм. Көчмө жыйындарды өткөрүп, жеринен чечебиз. Бир эле жерде өткөрбөйбүз. Айылга, допустим, мына бүгүн бир айылда өткөрсөк, кийин наркы айылда өткөрөбүз. Кийин наркы айылда өткөрөбүз. Ушинтип жылып, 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 где бир 2-3 айылды топтоп туруп, баардыгыңардын жанагындай көйгөйдү чече тургандай маселе болуш керек да. Өткөндө силерге мен айттым болчумун. Ар бир эмеге, МАПтарга 30 миллион сомдон бөлүнөт деп. Мынакей, мен силерге 30 миллион сом бөлдүм, бюджетте каралды. Ошол 30 миллиондун баардыгын ошо силердин эме айылдык башкармалыкка иштетебиз. Так, могу жолдон башка, бул жол эме менен болуп атат. Кайсы программа менен болуп атат? Бул жерде Көкүмбий, Тимирязева, Калинина, Мамырова көчөлөр 586 миллион сом бөлүнгөн, бул отдельно кетип атат. Буяка жана 30 миллион кирбейт. То есть, мында көптөн бери маселелер, көйгөйлөр, проблемалар көбөйүп калганда, аны акырындан постепенно, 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 поэтапно чечкенге аракет кылабыз. Ошону, урматтуу аксакалдар, мына баардык ошо маселелерди баарыңар эле бир бир чечтеп келип албай, мындай четинен четинен колдун келишинче чечип барабыз. Мында жетекчилердин баарын алып келдим. Азыр кыска көйгөй болсо айтыңыздар. Мына жеринен сразу балдарга тапшырма берели, балдар чечкенге аракет кылсын. Андан сырткары, сиз, ата, сиз сурандыңыз беле автобус деп? Сиз, ким суранды эле? Бир ата суранган болчу автобус. Сиз сурангансыз, ата, мынакей силерди, мынакей эме менен масло автобус алып келдик. Масловый автобус, прямо салафаны менен. Ушу Жапалак элине, ошол жерде жана мектептерден окуучулардын баарын бекер шаарга ташыйт. Главный жол менен, ооба, главный жол менен. Ооба, эң ата, туура айттыңыз, главный жол менен. 12:30, 6га чейин. Болду. Так, теперь азыр кыскача көйгөйлөрдү айткыла, жетекчилер менен жазып алышсын. Анан мына жаңы автобуска түшсөңүздөр, бир айланып коелук, бир бата берсеңиздер дагы, мен саат 10до тетиги жогорку окуу жайыны менен жыйыным бар. Жанагы ОшГУ ректору менен как раз жанагы жапа эмеде, тетиги юго востокто чыгып кеткен да, ошол маселени карайбыз. Андан кийин келип эле тетиги жанагы резиденциянын арт жагында көп жылдардан бери ар ким талашып жүргөн экен, аянты 1,5 гектар. Недостроен, бүтпөгөн мектепти анда мамлекеттин балансына, мэриянын балансына алдык. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич өткөндө келгенде тапшырманы берди Госстройго. Сметасы саналып бүтүп калды. Аяка дагы аксакалдарды барып, бата берип, сметасын тиги эмеге, Госстройго тапшырам, акча бөлүнөт, ал жерде баштайбыз. Андан кийин саат 11:30да келип спонсорлор тарабынан дагы жардам келди. Эки погрузчик, бир кара келди. Аны дагы тийиштүү жетекчилерге тапшырып коем. То есть, урматтуу туугандар, шаар үчүн иштеп, иштеп, иштеп эметип атабыз. Поддержка кылып туруңуздар, бата берип туруңуздар. Бия поддержка кылып тургула, мен буларын өзүм алып кете берем акырындап. Жетпеген жерде келем, ата, жардам бергиле депчи. Так, анда сөз силерде, мына жетекчилерге көйгөй болсо айткыла. Кана, эме, айыл өкмөт, каяктасыз? Бияка туруңуз. Араван жолу менен Ноокат жолу, Малабеков деген көчө, ички главный көчө ошол көчө. Беш мектептин окуучулары жүрөт. Жол тар. Тротуарды күздө баштаган мына Жеңиш прекрасно билет. Ошол боюнча турат. Главный ушу жолду кылыш керек. Болду. Внутренний жолдор это ерунда туруп турат, если что. Тротуарды кылыш керек, эң биринчи. Жарайт. Азыр Эң биринчи приоритетный вопрос ушул болсун. Экинчи вопрос. Азыр барып көрөм. ОВПга былтыркы мэр дагы обещать эткен. Неме, экскаватор алып берем. Бизге срочно керек. Азыр алып Биз айыл чарбабыз. Ооба. Туруп тургула, мен айтып өтөйүн. Срочно ошол экскаватор керек. Трактор, экскаватор бар го, ошол да болот. Жок, эме, Самсунг алабыз. Конечно. Ооба. Жок. Жок, бир ата эме, трактор сурады болчу. Жок, аны бербейм анда. Ошол да вопрос. А, ошолбу? А, все, жаз, болду. Сиз, ажаба, сиз. Кайсына? Азыр айтам. Мына чоң садикпи? Азыр айтам. Азыр жаңы курулуп аткан жол баарыбызга белгилүү, өтө объемный, расход көп жол. А мына канализация курабыз деп атабыз, бул эми объемный иш. Раса мына катта расходду кылып, жолду бүтүргөндөн кийин анан канализацияга барып туруп, анан жолду казып. Жок, канализацияны баштайбыз да. Ошону мына асфальт күчө. Баштайбыз, азыр жооп берет. Мына, ооба, айтып коюңуз эле, канализация боюнча сразу жооп бериң. Ооба. Канчалык труба келе атат? 300 кошумча. Мен прекрасно түшүнүп атам. Азыр Азыр башта асфальтка чейин бүтүр, анан бизден кийин асфальт болот. Асфальттан Жок, асфальттан мурун болот. Асфальттан мурун болот, ооба. Кыжаалат болбой туруң. Ата, сиздин маселе боюнча азыр мына тротуарды жеринен баштап көрөм, эртең башташат. Болду. Азыр баштайт. Так. Жеңиш прекрасно билет. Мына Жеңиш билет. Так, анан эмени, ата, азыр бир мен сразу жооп берип коеюн. Так, азыр жыйындан кийин апарып көрсөтүп коеюн, мен бир көрүп коеюн. Мына Так, чогуу бул бир. Экинчи, тиги эме боюнча анда трактор бербейм. Жок. Экскаватор, все, болду. Айтышкан болот. Ошол өткөндө вопростор ушул. Экскаватор боюнча, ата, экскаватор боюнча бизге жанагы спецтехникага 500 миллион акча келген. Ошо киргиздик. Кичине сабыр, ата. Хорошо. Так, дагы. Сизге эже, сизге садик салып берем. Сизге садик, сизге садик. Садик салып берем деди го. Көрүп келдим. Жакшы болот. Болду. Бар да, эң бизде көйгөйлүү маселе, туруп тургулачы, мен да бир эмем айтып алайын. Бизде эң көйгөйлүү маселе тазалык. Мына азыр тазалык боюнча мына эме кирбейт, спец машиначы, баардыгы мусорлорун апарып туруп, адырга апарып төгөт. Адырды биз, айыл башчылар, биз тазалайбыз. Мына Сооронбек мырзага биз өзүбүз да киргенбиз. Мына эме боюнчачы спец машина бар, мен мына даярдап койгонмун, болду да, койдуруп койгонмун. Элдер даярбы? Даяр, мынакей. Всё, ушуну Силер келип түзүп канчадан бери эме кыла албай атасыз? Мынакей, мына кагаздар баарын кол койдуруп койгом мен, мына. Бүгүн алып келгиле. Эки жолу кирбейт. Биз эртеңден баштап Сонунбек, даярбыз. мына ушул Аны акча төлөш керек болот, ата, билесиз да. Ооба, акчасын баардыгын биз элге жеткирип, уже эме кылдык. Эл даяр болсо, киргизебиз. Мына макулдугун берип, кол койдук. Айыл өкмөт. Түшүндүңүз, а? Азыр да ошол На контроль бар. Мага эгер келбесе, мага чаласыз. Телефонум бар, Ушу группада тазалык бар. боюнча дагы бир маселе, туруп тургулачы, мынабы. Айтып алсын, туруп турасыз, давай. Азыр бир айткан, мына ушу Малабеков көчөсү, биз республикалык маанидеги шаарбыз, биздин атыбыз эле бар. Мына ошол шаарга биз карайбыз, тазалыкты киргизип бергиле ушул немеге, мына Болду, көчөгөчү. айтылды, всё, эртең Келип, болду. жок дегенде бир аптада бир ушул мына Бир центральный аптада көчөнү бир тазалап келет. берсин. Болду, жаздыр. Бул айыл башчылар. 5 ай болду. Түшүндүм. Мен Камчы Кылычаевич менен сүйлөшөйүн. Ал эмесе жардам бериш керек, үчөмдөргө берип атат. Ооба, берет. Мен Атасам өтүп кетти. Всё, мен Бирден сүйлөп эле бирдени. мен ал киши менен сүйлөшүп, сизге кабарын берем. Макулбу? Саламатсызбы? Бизге эң маанилүү канализация эме кылып бериңизчи, мына жаңы чек. Канализация айтылды го, бияктан кетет, ооба. Анан газ. Газды билбейм. Газ кайга чейин келди, а? Газ азыр Газпром эме тартып атат. Бир эки маселеси бар. Ошону Именно ошол бүтүрсө, бизге жаңы чекке. Эски чектерден боло берсин, анан жаңы чек дагы болот. Канча чакырым? Где-то 500 метр. А? Всё, а, всё, карагыла, ошону Анан дагы бүтүрөлү. бир эме төрт анан жанагы 100 сүйлөгөндөн бир көргөндөй по пути биз мына жол менен ары жайында тротуарды көргөнчө кетиң. Азыр отуран автобус. Жок, ага келем мен, ага келем. Азыр мынаны коюп коеюн, мына келип аралайм. Ана, оомин. Рахмат. Амин. Чоп балага айыл өкмөт ушунча кызмат. Амин. Деп мен аракет кылып атат экенсиң. Амин. Эч талыкпагын, а. Амин. Бала чакаң менен, өмүрүң менен узак болун. Аллаху акбар. Кудай оомат берсин. Рахмат. Кана, автобуска чыккыла. Түшүндүм мен, айттыңыз го. Ооба, келебиз, келебиз. Кана. Чыгың, ата, чыгың. А, чыгың, ата, чыгың, а, чыгың. Ооба, все. Кана. Мынакей масло автобус. Болду, рахмат. Ооба. Эми бир экскаватор алып келип берсем, болду. Болду, ата, болду. Жерден тротуар салыш керек. Мынайдан баштап, а? Судан баштап. Все, болду. Мыналарды снос кылган, снос кылыш керек. Ооба. Сразу тротуарды кылып Эметпей бериш керек. ыйлабайсыңарбы келсем? Ыйлабайт, эмнеге ыйлайт? Мына башталган, бирок ооба. Так, жеке жаз. Бир команда таштайт экен. Общий 9 километр 200 метр. 9 километр? Ооба. 9 километр. Ооба, общий. Жапалактан келе атат башталып. Бияктан дагы башталып калган. Хотя бы ушул ошо Жапалак менен бириктириш керек. 9 километр өзү болгон берчи. Жок, баарын кылбасак да 3 километр, 3 километрден жасайбыз. Ооба, деме, жеке быйыл 3 километр кылгызгыла. Эмне үчүн татар бул? А, булардын уруусу татар. Болду, мына ушул жерде. Болду, болду, мынакей. Кана. Биягына жүрөбүз, жүрбөйбүзбү? Жок, жүрбөйбүз. Ушул жерден кайтабызбы? Ооба, мен бир бата бергиле, мен кайтайын, ата. Э, Өмүр аке. Бата токтоп тургула, бузулдабай. Эшик ачпайт. Өйдөгө чыккыла, эшик ачпайт. Өйдөгө жылтыргыла. Өйдөгө жылтыр эшик. Жок, жыл. Эшиктен качыңыз, эшиктен. А, мына. Бул авария, бул адам болсо эшик ачпайт. Ооба. Ушунусу жакшы экен. Болбосун, өмүрлөрү узун болуп, бала чакасы менен өнүгөсүн. Амин. Аллаху акбар. Баптыр, жакшы калыңыздар. Баптыр. Баптыр, жакшы.